Салам, мекендештер! Бүгүн орозонун биринчи күнү, ифтар ачып атабыз. Ифтарды болсо ошо биз Дасмия ресторанынан ачтык. Кудай буюрса, ошол ифтарга салым кошкон мекендештерге чоң рахмат. Орозоңор, мекендештер, кабыл болсун. Ойлогон ойлор, ойлогон тилектердин баары ушул Рамазан айында кабыл болсун, мекендештер. Сак саламат болуңуздар. Дагы бир жолу Дасмия жамаатына чоң рахмат. Ошол биз акциясына илинип калдык. Акция менен бүгүн өзүбүздүн тааныштарга ооз ачырып атабыз, элдин батасын алалы деп. Someone told me, wonder where you are, wonder where you are. Someone told me, wonder where you are, wonder where you are. Айылчы экөөбүз силерди бүгүн чакырып, батаңарды берип кеткиле деп, дубалалы деп, ниет, жакшы ниет менен чакырдык. Негизги каалоо, баарыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун. Ооз ачырган негизи бул аябай чоң сооп деп айтылат. Ошол ушунча кишинин башын бириктирип ооз ачтырып атасыңар, силерге береке берсин. Жаратканга чексиз шүгүрдөр, ушул айга жеткиргенине, кайра орозо тутуп, ушул жакшы маанайда жолугушуп отурганыбызга. Баардык ааламдардын Роббиси болгон Аллаха субханаху ва таалага хамд сана, пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга салам жана салаваттар болсун. Аллаха субханаху ва таала сиз менен бизди берекелүү болгон айлардын мырзасы болгон Рамазан айына жеткизип, өзүнүн мээримдүүлүгү менен, өзүнүн ырайымдуулугу менен сиз менен бизге мына жерде жүз көрүшүп, улуу болгон орозо айында орозо кармашка Алла Таала мүмкүнчүлүк берип турат. Аллаха субханаху таалага көп көп мактоолор, чексиз мактоолор, шүгүрлөр болсун. والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله والحمد لله رب العالمين. آمين. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. لله رب العالمين. آمين. يا أرحم الراحمين. الله رحمه. Баарыбыздын башыбызды бириктирип дасторкон жайган биздин айылчы мырзага, Кубанычбек мырза, жанындагы жокерлерине Жараткан күч кубат берсин.